2 жылдан өттү, ооруп жүрдү, больницаларда эчтеке чыкпай койду. Аягында ушу кыргызчадан чыкты. Кара дуа дейт. Өлүмгө жасалган дейт. Чоң кемге көрүнүп аттык эле. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу кыргыз элим, Ал Жардам кайрымдуулук фондунун кезектеги чыгарылышы Ысык Көл областына караштуу Жети Өгүз районунун Ак Кочкор айылындагы жашоочусу ушу Перизат карындашыбыздын оорусуна байланыштуу кыргыз элибизден жардам сурап кайрылабыз. Кара дуанын айынан ушул Перизат карындашыбыз ушу катуу акыбалда, оор абалда ооруп жатат. Ошого кайдыгер карабаган кыргыз элибизден жардам сурап кайрылабыз. Ушу сиз оорубуз боюнча айтып койсоңуз. Саламатсыңар, кыргыз элим. Ошо кызым 2 жылдан өттү, ооруп жүрдү, больницаларда эчтеке чыкпай койду. Аягында ушу кыргызчадан чыкты. Кара дуа дейт. Өлүмгө жасалган дейт. Ошол Эрмек Тынай Молдокеге барып, чоң кемге көрүнүп аттык эле. Ошоктан кийин жакшы болуп келаттык эле. Кышка чыдабай коюп келдик эле. Оордуп атабыз. Ошо акчаларыбыз жетишпей. Ушу кайрымдуу элдерден жардам сурайбыз. Эч кимдин башына мындай бербесин. Ушу кызым жакшы болуп кетишин каалайм. Кудайдан тиленип, күнү түнү тиленип атабыз. Ушу кызым жакшы болуп кетсин.